Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Шайлообек мырза, сизди биринчиден депутат болуп келишиңиз менен куттуктайм. Ишиңизге ийгилик, жакшылыктар алып келсин, кызмат ордуңуз элге, журтка. Сиз айтып атасыз, туура түшүндүмбү, туура эмес түшүндүмбү? Бирек эле депутат анан коррупционер депутаттар эле колдобосо бул мыйзамды колдобойбуз деп. Мына мен колдойм бул мыйзамды. Мен коррупционерминби? Эгер туура эмес түшүнүп калсам, кечирим сурайм. Азыр стенограммадан бир карап коелу. Мен губернатор болуп иштеп жүргөндө бул мыйзам жок болгон үчүн 110 миң Ысык-Көл областынын жери иштетилбей какырап таш болуп турат. Эми кичине бирибизди сыйлайлы да. Экинчи сунушум чек коюп коелу, талкууга да уже 30 депутат жазылды. Сунуш өтсө, конечно. Рахмат. Рахмат. Шайлообек Карбекович. Негизги маселе тура коюлат. Анткени мына бул жерде депутаттар отурат. Анан колдогондор коррупционер, колдобогондор жакшы болбош керек да. Бул регламенттин талаптары биз ар бир депутаттын ар намысын коргоо төрагага жүктөлөт мага. Ошондуктан айтып атканда бир аз сөздү абайласак. 5-чи микрофон. Чоң рахмат, урматтуу төрага. Ушул жерге келип сүйлөсүн деп бизди эл шайлаганда, элдин үнү угулсун деп. Бул укукту эч ким тартып алган акысы жок. Могу жерде депутатыбыз менин атым атап кетти. Сиз айтып атасыз, коррупционер депчи. Мен Асан Үсөн коррупционер деп атынын фамилиясын айта элекмин. Бизге чейин 6-чы созупта коррупционер депутаттар бар сунуштаган деп. Мирлан Бакиров да жок азыр, и Марипов да жок. Мына алдыбызда катар отургандар, булар кандай максат тап келип атат, эл түшүнбөй атат. Буларга ушул бир 20 миң, 30 миң эл митингге чыгып, анан кийин ушул жерде тополоң болуш керек, диверсия кылып атат буларчы. Колдосоңуз колдой бериң, мен атымды айтпай. Өзүңүздүн каалооңуз. Бирок мен өзүмдүн сунушумду берип атам. Экинчи окууга кайтарып, кеңири талкуулап, элдин үнү угуган алып келели депчи. Ошол сунушумду айтып атам. Анан мени куттуктаганыңыз үчүн рахмат. Сизди мен атыңызды айтып коррупционер дей элекмин, бирок коррупционерлер бар. Кааласаңыз фамилиясын айтып коеюн.